Салам, достор, кутмандуу кушок күнүңүздөр менен! Алдыңыздарда 2017 жылкы Поло, Volkswagen Полону сунуштамакчымын. Бул машина сатыкка коюлуп атат. Бул машинанын лицензиясы бар, таксопаркка уланган, иштейт. Ушу таксопарк иштеткен биздин туугандар сатып атат буну. Азыр биринчи сырткы кузовун көргөзөйүн, анан салонун көргөзөм, моторун көргөзөм. Ушул жөнүндө полный маалыматты айтып берем силерге. Так, биринчи немесин көрөлү. Багажниги өзүнүн өңү ушундай саргыч түстөгү өң экен, көрүп атасыңар, мындай желтый түстөгү. Так, бул жакта запаскасы бар экен. Мына, сөөгү таза экен, бул жагы сүзүлгөн эмес, арт жагы нормальный, баардыгы өз ордунда. 2017 жылкы машина да бул. Так, бул жагын көргөздүм, эми салонун көргөзөйүн. Так, арткы сиденьясы, мына ичи ушундай кара чехол. Азыр айдап жүргөн, линияда жүргөн, мындай рабочий машина, арендада жүргөн. Просто выкупка берем деп атат же наличкага сатам деп атат. Так, комплектациясы базовый экен. Так, базовый комплектациядагы, мына, бирок мына электрический экен задний стеклоподъемниктери, кондиционер, простой эле мафон турат экен. Так, видеорегистратор турат. Так, азыр көргөзөлү оталдырып пробегин. Так, пробеги 274 000 экен, пробеги 274 000 экен. Негедир, так, АБС күйүп калыптыр. Бул жактарын өзүңөр сүйлөшүп аласыңар, кандай вложение кылыш керек, ошол жактарын. Машинанын номери көрүнүп турат. Мына, машинанын моторун көрүп атасыңар, от алган, стабильно от алып атат. Мына, кузовду көргөзөйүн. Мындай серьезный повреждениялар жок, баардыгы эле жакшынакай от алып турат. Мына, текшерип көрсөңөр болот. Так, вин коду биягы өчүп калыптыр, тилекке каршы. Экрандагы номерлер аркылуу дополнительный дагы информацияларды алсаңар болот, достор. Ошондой, алгыла, чалгыла, көргүлө, айдап жакшы иштегиле. Достор, силерге автосервис Золото Прону сунуштамакчымын. Бул жакта азыр акция жүрүп атат: шиномонтаж 1200 рубльдан. Круглосуточно иштейт. Метро Щелковода, улица Бирюсинка, 1/18, строение 26да. Андан тышкары кузовщик, маляр, автоэлектрик, ходовщик жана замена масла бар. Байланыш телефондор аркылуу маалымат алсаңыздар болот.